Ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү видеодо биз Блик Раша проектин ойной турган болобуз. 90-серверде и новый ачылган Норильск деген серверин ойнойбуз, анткени көптөн бери айтып жүргөм ошол жака өтөм деп, и мен бул жака өттүм. И азыр мен ачылганда киргем, открытияда киргенде просто чыгарып салды и пинг болуп. Мен аны группага салгам, группадагылар билет. Короче, чыгарып салгандан кийин мен өчүрүп, 10 000, 10 000 болгондон кийин мен саат 9да киргем түнкү Кыргызстан сааты менен. Кийин 1-2 сааттай күтүп кирдим. Азыр бул жакта мен банк счетторду ачып атам. Мындай вип түшүрүп аламбы десем, счеттор 10 000ден өтүп кетиптир, уже 11 000 түшүп атат мага, 11 000ден ары. Эми эмне кылабыз, башка деле эме жок. Эми деда Славанын заданиясын орундашыбыз керек, уровень көтөрүп, 18ге чыгарып алып, кийин дальше больше көтөрүлүшүбүз керек. И бул жерде менде пинг болуп калды, и ал банк счеттон кийин деле менде пинг болуп чыгарып салган, и өзүм чыгарып салгандан кийин кылгам. Бул жерде эми ушундай болуп атат. И андан кийин мен канча убакыттан кийин оюнга кирип, автоугон жасап атам. Бул жерде Мерседес уурдап атам. Эми уурдап атам дегенде, автоугондун работалары. И бул жерде мен буну алып келдим, мага канча берет экен? И бул мага 16 000 берди. И эмне дейм, нормально работа. И бул жерде мен алтын издейм, бул жакта эми нормально берет дейт. Эми ушул жагынан көрөйлү. Бул жерде өзүнүн командаларын жазабыз. И азыр биз ТП кылабыз, короче, поляга телепорт кылып, ошол жактан алтындарды издейбиз. И биз ТПны бүттүк, уже ТП кылып алдым мен. Короче, бул акыркы ходка мен. Так, последний команда. Так, биринчиси эле бомба түшүп атат. И, достор, мен айтып коеюн, мен Тик Ток каналыма тиркелип коюңуздар, анткени ал жакта мындай мага актив керек болуп атат. И будан мага 19 000 берди, нормально. И мен питбайк сатып алып бул жерде питбайк. И кийин мен 2де 4 лям кылып, баардык акчамы скамить этилип калдым. Бир дом алам деп скамить этилип калдым, 2де 5 лям бар эле. Эми кайтадан путь бомжа, бул Жакош, путь бомжа Жакоша деген, типа ошондой. Баарыңыздарга всем салям алейкум.